Бүгүнкү президенттик макамда олтурушунун өзү чоң суроо жаратат. Өзү би, өзү хан, өзү сот болуп, Ошто губернатор болуп олтурду 5 жыл. 5 жылда 5 тыйындык иш бүтүргөн эмес. Аягында күрүк болбогат деп баштап. Ушул кезге чейин артынан ыркырашат. Эмне кылып койдуң деп. Бизге 60 депутат жетиштүү. Раматылык болуп кетти тилекке каршы Элмирбек менен. Аябай каттуу даярдык көрүп аттык эле. Атамбаевдин артыкчылыгы жана кемчилиги, Жээнбековдун артыкчылыгы жана кемчилиги. Мага абдан катуу таасир калтырды. Эл өз өкүлүн өзү тандаш керек, өзү шайлаш керек. Партия эмес. Мадумаров эгерде өлкө башчылыгына келсе, биринчи эмнеден баштайт? Бир күн бар революция кыла турган. Мадумаровду каралап баштаса, шайлоонун келишинин белгиси. Ахан Кемсалбаевич, мындай биринчи эле сурообуз. Өлкөдө акыбал азыр жакшы эмес, баарыбыз түшүнүп турабыз. 3 айдын ичинде карызыбыз 1,5 миллиардка жетти. Экономика 4,5% артка кетти деп атат. Жумушсуздук күч алды. Ушундай акыбалда өкмөт башчыбызды алмаштырдык. Азыркы кеңешеми кандай жаңырды? Эскини эле жаңылап коюшту да. Анан эл нааразы болуп атат, болбойт мыныңыр деп. Ошону укпай бийлик муну өзү деле түшүнүп, бирок ушундай жолго барды. Эмнеге мындай болду? Бизге бычакка сап кишилер жокпу деген дагы суроо жаралат да. Биринчиден Самат жаңы теле долбоор ачып атыптырсың. Ошонун тушоо кесүүсү болуп атыптыр. Ийгиликтүү болсун. Жакшы көрсөтүүлөрдөн болсун, эл журтка пайдасы тийген көрсөтүүлөрдөн болсун. Эң негизгиси ошол элди ойготууга бир кандайдыр бир салым кошоор көрсөтүү болсун. Эми жана койгон сурооңа мен кайра айта берип шаршем болдум. Сен айтып атасың, эл нааразы. Кайсы эл нааразы? Социалдык тармактарды арсак, журналисттик коомчулук деле. Эми журналисттик коомчулук дегениңе мен ишенбейм. Журналисттик коомчулук дегениңе ишенбейм. Себеп бир журналистти аябай каттуу жазалап аткан болсо, калган журналисттердин үнү чыкпайт. Мындай кылалы Самат, ооруну дарылоо үчүн жакшы аныктама бериш керек. Анан эл нааразы дегенге дагы ишениш өтө кыйын. Себеп Жээнбеков барган жерде кол чаап тосолуп атат. Айланайын өмүрүң өссүн, өмүрүңө береке берсин деп бата берип атат. Алмаз Шаршеновичти да ушундай кылып тосуп алып, маңдайынан сүйүп, кучактап, сүрөткө түшүп, аябай мыкты иштеп атасың деп келген ушул эл. Бакиевти дагы көрсөсүз уй жылында туулган экенсиз, Сүткөл, Майкөл жылында болгон экен. Ошон үчүн сиз келгенден бери абдан берекелүү болуп кеттик деп тоскон эл дагы ушул эл. Акаевти дагы аябай элпек, ушунчалык керемет деп артынан калбай чуркап бата бере берген эл дагы ушул эл. Анан жылкы мүнөз болобуз да. Жактырып калган учурубузда дем эле көкөлөтүп Манастан кийинки Манас кылабыз. А кеткенден кийин тепкилеп олтуруп эң акыркы кишиден да төмөн түшүрүп жиберебиз. Ошондуктан эл дегенде бир аз ойлонушубуз керек. Бизде ошондой эл барбы? Бизде ошондой коом барбы? Бизде ошол болуп аткан окуяларга так аныктама бере алчу коом болбосо дагы ошондой бир катмар барбы? Мындайча айтканда эл билармандары барбы? Анан социалдык тармактар дегенде социалдык тармакка ишенип алып канча киши күйүп баратат. Социалдык тармактарда баатырлар көп. Иштебей аткан министрди деле социалдык тармактар акча берип андай мындай кылса көкөлөтүп кыргыздын баатырына чейин чыгарышып атат. Социалдык тармак деген бул мамлекеттик же болбосо улуттук бир күзгү эмес. Азыр аябагандай жаман бир көрүнүштөр кетип баратат. Ар бир башы көрүнгөн соодагер, саясатчы сөрөй 5тен 10дон жалданма, жүгүртмө, кыйкыртма, сиз айтып аткан социалдык тармактын өкүлдөрү деген фейктерди пайда кылып алды. Бийлик баш болуп. Жээнбековдердин бир 10-15 ушундай жүгүрүктөрү бар. Эмне сөз айтсаң ыркырап баса калган,
себеп мээ куруп калган. Эмне үчүн ушундай кылып атам деген суроого жооп бербейт. Ушуну ушундай кылыш керек. Мына шайлоо келатат, муну жамандаш керек. Тескерисинче баягы өздөрүнчө кичине бир тыйын тыпыр берип койгондор, алар ичинде министрлер да бар, тилекке каршы. Жаш министрлер бар. Өтө арам жолго түшүп алды. Өздөрүн өздөрү көкөлөтүп, мактатып, анан өздөрү ишенип баштап, эл дагы эки жолу эле чындыкты айтып койгон болсо, ой ушул мыкты, ушул баатыр, ушул жарайт деп арзан, аябагандай жаман арзан болуп кетти. Кандайдыр бир топ пайда болуп эле байларды камаш керек, коррупцияга каршы күрөш керек десе, ой азамат, мына нукура жигиттер чыкты. Муну биз жылдап айтып келет атабыз. Мына азамат деп айтырып аткандар дагы Самат мырза, ошол баягы жалданмалар, жүгүртмөлөр. Каттуураак айтсам капа болуп калышса керек, бирок муну 15 жыл башта айттым эле, жуугундукорлор. Ошондуктан реалдуу турмуш менен баягындай виртуалдуу турмушту алмаштырбаңыз. Анда коомго туура эмес аныктама берип калабыз экөөбүз. Демек, көпчүлүк Бороновдун келишине каршы болгон эмеспи деп айтсак болобу? Каршы болгон, жактырган эч ким жок. Бирок ошого өзүнүн көз карашын туруктуу айтып, ошол көз карашын коргоп алчу коом жок деп атам мен. Кандай айырмасы бар? Ашканада олтуруп алып, чай ичип олтуруп, 7 катарынан бери сөгүп, кыйкырып, бакырып, андан эмне пайда? Анда сенин позицияң кайда? Кандай дейсиз? Социалдык тармак дегениңиздерди ачсаңыз эле Жээнбековдон баштап каргабаган киши жок. Бирок жалт этип бара калса эле кол чаап туруп атпайбы? Кандай дейсиз? Же туура эмеспи? Чындык бар. Кечеки сындап аткан, Жээнбековду сындап аткан азаматтардын барып оозуна бирдемени тыга койсо эле эртеси мен жаңылып турмун, бул керемет экен деп чыгып атпайбы? Азыр уурлар, Кыргызстандагы уурлар телекомпания ачышып алды. Гезит сайт ачышып алды. YouTube каналдарды ачышып алды. Уурлар, жалаң уурлар ачышып алды. Эки жүгүртмени коюп коет, кечке сайрай берет. Бул жалган нерсе да. Ошон үчүн жанакы фейк деген нерсе бүтүндөй адам баласын башын айландырып бүттү да. Макулсузбу? Берилген суроомо кандай дейсиз? Бул өкмөттүн ушундай амалды алмашышына? Алмашышына мен алмаша элек кезде эле айткам. Бул өкмөттүн колунан балекет келбейт. Адамда логика болуш керек. Мына Боронов деген мен билбейм, жакшы да жаман да деп айтпайм. Бирок Мадумаров бир кезде 10 ай вице-премьер болуп иштеп койгон экен. Ушул кезге чейин артынан ыркырашат. Эмне кылып койдуң деп. Боронов 10 жылдан бери жүрөт. 10 жыл. Бирөө да сурабайт эмне кылып койдуң деп. Эмне үчүн? Кандай дейсиз? Себеп ал жигит коркунучсуз. Бийликке коркунучу жок. Жүрө берет, мында эт менен челдин ортосунда жүргөндөр жүрө беришет. 10 ай Мадумаров бир жерде иштеп койсо, 10 жылдан бери кыйкырып атат. Эмне кылып койду? Бул жигит айтып атат, мен 7 жыл козголбой ордунан өзгөчө кырдаалдар министри болуп иштедим дейт. 17 жылдан бери биринчи вице-премьер министр. Бирөө да суроо берген жок, эмне кылып койду. Тескерисинче, баягы жалдама депутаттар кече ыйлап, бактылуу болуп, эстери танып кала жаздады го, нашатыр спирти менен өздөрүнө келтирип, ушунчалык толкунданып кетишти кубанычтан. Ар бир нерсенин чеги болот. Сиз эң татыктуусуз. Сиз эң такшалгансыз, эң даярсыз. Кече Абылгазиев турганда эмне үчүн бул сөздү айтпадың? Мухаммедкалый, сен даяр эмессиң, сен түш. Мол, Боронов даяр. Ушуну коелу деп неге айтпадым садагы? Логика кайда? Ошон үчүн бул жогорку кеңеш, бул өкмөт, бул бийлик негизинен өз элине каршы, өз элине мындай бир мүртөздүк, мамлекеттин, өлкөнүн өсүп кетишине акылдык тарабынан дагы, тажрыйбалык тарабынан дагы
түк эч нерсеге турбаган. Жеке менин өзүмдүн пикиримди сурасаңыз, бул өкмөттүн барбы, жокпу, президенттин барбы, жокпу, парламенттин барбы, жокпу, мага баары бир. Ысык да эмес, суук да эмес. Себеп булардын пайдасына караганда зыяны көбүрөөк. Зыяны көбүрөөк булардын. Эгер элге тоскоолдук кылбай эле койсо, пайдасы тиймегиле. Бирок булар ар бир кадам сайын тоскоолдук кылат да. Ошон үчүн эл деген өзү тийиштүү бир жыйынтыктарды чыгарып алыш керек. Бул жерде мени ойлондурган маселе, ушу эгемендикти алгандан бери өкмөт алмаштыра берип, азыр 31-чи өкмөт башчы болуп кетти. Кызыгып, мурдагы союздаш мамлекеттердин өкмөт башчыларынын өкмөтүнүн арасында эч жерде мынчалык рекордтук көрсөткүч жок экен. Эң эле көп Украинада болуптур 18, а коңшуларды алсак Казакстанда 10 өкмөт алмашыптыр, Өзбекстанда таптакыр эле 5 эле өкмөт алмашыптыр. Анан эмнеге эле биз ушундай бат-баттан эле алмаштыра беребиз, байпак алмаштыргандай? Себеби эмнеде? Россияда 20 жылдан бери бир эле өкмөт алмашты. Путин, Медведев. Булар эсепке кирбегенде, Медведев, Мишустин. 20 жылда. 20 жылдан бери бийликте турган кишилерни орус эли эмне кылып койдуң деген суроону койбойт. Бизде бул суроо коюлат. Коюлганда дагы бир кишиге коюлат. Калгандарына коюлбайт. 31 өкмөт алмашса, 31 өкмөттүн бирөөнө дагы ушул суроо коюлган жок, эмне кылып койду деген. Кандай дейсиз? Баягы күлүгүн чаап жүргөн элбиз биз. Күлүгүн тушап, күлүгүнө кишен салып, күлүгүнүн тумшугуна үзөңгү менен тээп келген элбиз биз. Ал күлүктөргө гана коюлат бул суроо. Жанагы мен айткан эт менен челдин ортосундагы жүргөндөргө коюлбайт ал суроо. Эмне үчүн ушундай тез алмашат дегенде, биз өлкө жетекчисин тандай албайбыз. Биз тандай албайбыз. Өлкө жетекчисине жалаң жанагы бир жоопкерсиздик менен, же болбосо өздөрүнүн түшүнө да кирбеген баягы Шарали хан сыяктуу кишилерди көтөрүп келип туруп эле жылкы багып жүргөн жеринен көтөрүп келип алып келип коюп коебуз. Ушул мага жагат деген принцип менен. Тилекке каршы ушунун кесепетинен ушул күндү кечип атабыз. Кече мага бир аалым киши керемет мисал келтирди, мага абдан катуу таасир калтырды. Сиздин койгон сурооңузду мен кече айттым. Ошол аалым кишиден. Ислам дүйнөсү боюнча аалым киши, жаш жигит. Ошол айтат. Адахан Ким Санбаевич дейт, сиз абдан мында бир күйүп сүйлөп атасыз, күйүп айтып атасыз. Эмне үчүн ушундай болуп атат деп суроо коюп атасыз. Ушуга жооп таба албай кыйналып атабыз коом. Мен таптым дейт. Кандайча десем, эгерде дейт 10 ууру олтуруп, 10-нан 2 таза болсо, 8-и ууру болсо дейт, добушка коюп, биз өзүбүзгө жетекчи дайындап алышыбыз керек десе, баягы экөөнө калган 8-и добуш бербейт дейт. Ошол 8 уурунун бирөөсүнүн ичинен эң мыктысыны өзүнө башчы кылып алат дейт. Коом ошондой дейт. Коом өзү түркөй сабатсыз болсо, ошондой кишилерди көтөрүп алат дейт. Анан тескерисинче дейт. Эгерде 10 киши туруп, бүтүндөй баары аалым болсо дейт, аябай күчтүү, таза инсандар болсо, ичинен 2 эле ууру болсо, 2 ууру болсо, өзүнө башчы тандаганда ошол 2 ууруну тандабайт дейт. Демек биздин ал жыйынтык чыгарып атат. Демек биздин Кыргызстанда ошол шайлап аткан депутаттарына ылайык, шайлап аткан президенттерине ылайык, коом ошондой дейт. Мага абдан катуу таасир калтырды. Карап көрсөңүз, Кызык жооп. өтө укмуш керемет жооп. Бул мына биздин Бишкектеги чоң мечиттердин бир мечиттин имамы экен. Мага абдан катуу таасир калтырды. Мына сизге коомго коюлган аныктама. Бул мен айтып жүргөн сөздү башкачараак айтты да, жанагы таамай сөздөн не пайда, таянаарың болбосо дегенди башкача айтты. А таянаар эл да. Ал киши айтып атат,
элдин, коомдун, бүгүнкү күндөгү замандын өзү ошондой кишилерге муктаж дейт. Уурларга муктаж дейт, жалганчыларга муктаж дейт, сабатсыздарга муктаж дейт. Анан сен туура эмес айтып атасың, моундай болот деп койсоң, титиреңдеп сени жаман көрөт дейт. Мына сизге ошол кишинин жообун кайталап айтып берип, жооп берген сыяктуу болуп атам. Демек, башчыга бир жарабай койдук, каргыш деген элбизби деген сөз болбогон кеп экен. Демек, эшегине жараша тушагы деген эле кеп болот. Биздин ата бабаларыбыз эч качан эч бир сөздөн жаңылган эмес. Караңызчы, мындай дейт да: адам ачтан өлбөйт, ардан өлөт дейт. Бул не деген касиет? Не деген бийиктик? Адам ачтан өлбөйт, ардан өлөт дейт. А бүгүн ары бар, бирөө барбы? Арсыз го баары. Айтып атпайсызбы? Бүгүн сүйлөп аткан сөзүн эртең алмаштырып, же түштөн кийин алмаштырып барып көтөрүлүп чыгып аткан саясат сөрөйлөрдү силер мактап атпайсыңарбы? Бул ийкемдүү экен. Муну менен сүйлөшсө болот экен. Силер жаман сөз таап алдыңар да. Ийкемдүү, толеранттуу, сабырдуу, балекети, ал саткын, ал туруксуз, ал оома. Ушинтип эле айтышыңар керек да. Анан аны мындай бир саясий сөзгө айландырып, деп койсоңар да, конструктивдүү экен. Ай атам, кайдагы конструктивдүү? Ал тек гана баягындай көз карашы жок. Ал баягындай камгак. Шамал кайда болсо ошол жака томолонуп кете берген. Ал конструктивдүү эмес. Анын көз карашы жок. Ал туруксуз. Мына ушундай пенделердин зор, ушундай пенделердин заманы. Анан көгөрүп өзүнүн позициясында бекем турган болсо, ал эч кимди тоготпойт. Өзүн кыйын сезет. Эч ким жакпайт ага. А эмне айланаңдагыларга жагыш үчүн сен дагы ошолорго окшоп ит болушуң керекпи? Жок. Андан көрө өзүң менен тур. Мындай дейт да. Дали ошол ата бабаларыбыздын сөзүнө кайрылалы. Ат аягынан аксайт дейт. Ат аягынан аксаса марага жетеби, жетпейби? Жетпейт да. Аксап калган жорго канча күлүк болбосун, жорго болбосун, жетпейт, аксап калды. Эми караңыз. Адам дейт, адам алкымынан аксайт дейт. Алкымынан аксайт экен. Биздин бүгүнкү күндүн эң чоң оор балеси алкым. Бийлигиңдин өкүлдөрү президентиңден баштап жардамчыларына чейин алкымынан аксап өлгөндөр. Алкымы толбогондор, алкымы тойбогондор. Эл дагы алкымынан аксап атат. Болбосо караңызчы, 100 миңдеген, миллиондогон сыртта, Россияда, Казакстан, Кореяда, Түркияда жүргөн кыргыз жигиттер, кыздар ыйлап кайрылып атат. Ыйлап ата-энесине кайрылып атат. Айланайындар, ата-энелерим, айланайын бир тууганым, ошолордун акчасын алба. Алба, садага, мен багып атам силерди, биз багып атабыз. Болбой эле ата-энеси ошолордун 1000 сомун алып алып аксап не болуп атат? Мына сизге дагы бир аныктама. Анан кыргызга идеология керек деп эле кыйкыра берет кээдечи. Идеологиянын ушул кыргыздын макал лакаптарынын өзү керемет идеология. Ага жаңы нерсени издеп табыштын кажети жок. Караңызчы, эмне деген керемет. Кайсы элде бар ушундай? Ат аягынан, адам алкымынан аксайт. Бүттү. Ал сен алкымыңдан аксагандан кийин сен каалаган мүдөңө жетпейсиң, бара албайсың. Кантип түшүндүрүш керек мындан артык? Алба, жебе, ичпе, арам деп кыйкырып атса деле, болбой артынан чуркап жүрүп сурап атат. 1000 сом бере кой. Биздин 4 балабыз бар, 2000ден бере кой. Мына мен өткөндө эле бир кесиптешиңизге жооп берип атып айттым мен. Быйыл шайлоо жыл экен. Нарын, Ысык көл, Баткен деп аралап жүрүп ун таратып атат. Биримдиктен же болбосо мекеним Кыргызстандан же Кыргызстандан чыккан азаматтар эмне боор эзилип кетти ушулардын? Жок. Жок, садаган баякы балыкка салган торду салып келатышат. Четинен тор салып. Ошол торго илинеби биздин коом? Биринчилерден болуп илинет.
себеп алкым аксап калган. Мен сизге дагы бир жооп, дагы бир мисал. Эми бул нерсени өзгөртүшүбүз керек да. Кандай кылып өзгөртөбүз? Жолдору барбы? Кантип элдин аң сезимин ойготобуз? Ыйман келмейинче уят ойгонбойт. Ыйман келмейинче уят ойгонбойт. Уят ойгонбогондон кийин киши болбойт. Киши болбогондон кийин коом өзгөрбөйт. Разаков айтты го, коом сен мен кел экөөбүз таза бололу, коом таза болот деп атат. Жөнөкөй формулабы? Каалайсыңбы коомдун таза болушун? Өзүң таза бол деп атат. Бирок болбойт кага. Ага болбойт. Себеп баягы бабаларыбыз айткандай эле алкымдан аксаган. Алкым деген балекет, ашказан деген балекет да. Ушул балекет. Ашказанды оорусун айыктырыш мүмкүн эмес. Аны үчүн кекиртекти тыйуу керек. Бүттү. Кекиртек 2000-жылы ачылган. Ошол кездеги ажообуз айткан, эмне берсе ала бергиле, эмне берсе жей бергиле деп. Мына канды Кудай ураарда өз элине кас болот деген ушундай экен да. Улуттун бүтүндөй намысы тебеленип, улуттун улуттук намысы кетип, улут өзүн тааныбай, мына ушундай болуп, адашып бир мухитте шамал кайда айдаса ошол жака сүзүп жүргөн бир кемебиз да. Ээси жок, башчысы жок. Ушундай элбиз. Жээнбековду журт башчысы десеңер мен күлкүм келет да. Журт башчы деген андай болбойт. Журт башчы деген такыр башкача болот. Анын көрүнүшү башкача болот. Баскан турганы, сүйлөгөн сөзү башкача болот. Анан сиздин кесиптештериңиз кече буудайдын арасына кирди. Сөзүм жок да. Буудайды аралап жүрөт. Буудай эмне? Мамлекеттин буудайы. Кандай дейсиз? Бүгүн мамлекеттик бир буудай барбы? Аскар Акаевич баягы эгемендүүлүктөрдүн алгачкы жылдарында жылда барып айылдагы жашоочулар менен кошулуп алып, калпакты кийип алып, чөп чабат эле, чалгы менен. Буга чейин дейт Жээнбеков айтат, эч ким мынтип баскан эмес дейт. Ошол Жээнбековдун 5 жыл ордунан козголбой, Досу Атамбаевдин бардык тарабынан колдоого ээ болуп, өзү би, өзү хан, өзү сот болуп, Ошто губернатор болуп олтурду 5 жыл. 5 жылда 5 тыйындык иш бүтүргөн эмес. Эми кече барса, бияктагы баягы жүгүртмө жугундукорлор кыйкырып атат. Карагылачы кандай жөнөкөй буудай аралап жүрөт. Намыс жок да, кандай дейсиз? Ошону кайнтып айтып атат. Себеп ошону айтып коюп, колун жалдырап карайт, мага эмне, канча ыргытасың. Мына биздин коомдун баасы ушул. Ушундай. Ал адам деген кесипке карабайт. Баягы мен айтып аткан туруксуз оома, өзгөрмө бул калемдештердин арасында бар. Кесиптештериңиздин. Соттордун да арасында бар. Мына ак халатты кийип алып Гиппократтын антын ичкендердин арасында да бар. Мелисанын арасында да бар. Бардык катмардын арасында бар. Бардык катмардын арасында бар бул. Бул кесипке карабайт. Адамдын адамдык касиетине карайт. Же ыймандуу, абирдүү, баягы мен айткан алкымынан аксабаган, же бүтүндөй ашказандын кулу болуп калган. Абирин да саткан. Азыр эмнеге мындай жашообуз дегенде баягы жооп тапмайга маш эмеспизби? Системабыз биздики ириген, чириген деп ушуну айтышат да. Демек, кеп системада эмес, кеп тек кана өзүбүздө адамда. Кеп адамда. Ушуну ондогон жылдар айтып келем мен. Система деп эле кыйкыра берет. Журналисттер үйрөнүп алды муну үчүн. Анан депутат сөрөйлөр бар. Өмүрүндө бир китеп окуган эмес да, системаны билбейт өзү. Системаны өзгөртүшүбүз керек, анан бир сөздү үйрөнүп алган, реформа деп коюшат. Жакшы десең ошону реформа деп жазат. Реформа дебейт, реформа деп жазат. Ошону үйрөнүп алган, кыйкыра берет. Иштеген жериңизде реформа жасабай атасыз. Сизди реформатор дедик эле. Ким реформатор? Ал сөздүн мааниси эмнеде?
Аны билбейт, түшүнбөйт. Анан элге барып калсаң, жана жолугушуу болуп калгандарда программаңыз кандай дейт. Айланайын, айланайын. Программаны 4 жолу жарыялап берсе дагы 4 сабын окубайсың го, жөн эле койчу. Акылдуу болом деп андай суроолорду бербечи. Кой. Кече дагы өкмөттүн курамын бекитип атканда Абылгазиевден башкасы баары калды да. Ооба. Баары калды да. Жаңы экөө кошулду го. Ким? Батырбеков. Эми Батырбеков ошолорду колдоп жүргөн фракциянын жетекчиси да. Ал асмандан түшкөн жок. А ушундай экен. Сиз жана суроо бергениңизде айланып кетип калдык башка жакка. Бычакка сап болор, жигиттер, кыздар жокпу деп атасыз. Бар. Баягы аалымдын сөзү менен айтканда жалаң уурлар болсо, өздөрүнүн ичинен керемет уурун тандайт да. Алар ушул таза, ушул азамат, ушул сабаттуу, ушунун колунан келет деген бирөөнү тандабайт да. Карабайсызбы? Азыр Модумаровдун тегерегине бүтүн Кыргызстанга мыкты азаматтар кирип келатканын угуп, четинен чакырышып атат. Четинен чакырып атат. Кел сага кызмат бере коелу. Кел областка жетекчи боло кой, кел могул тармакка башчы боло кой, бирок Модумаровдун жанында турба деген шартты коюп атат. Алкымынан аксагандар кетип бартат. Жок, менин намысым бар деген азаматтар, жигиттер, кыздар баш тартып атат. Өтө кызык окуя болуп атат азыр. Кейлери атайын ушул бүтүн Кыргызстанга барсамбы деген сөздү чыгарып коюп атат. Кыйтып. Менен жолукпайт деле, сөз деле жок андай. Ал тигилердин кулагына илинип калса, кокус мени чакырып калар беке. Анан бирдеме десе эле айтасыңар да, биз карапайым эл түшүнбөйт. Калп эле элге жагыныш үчүн, элге мындай бир жаккырып өзүн өзү сылап сыйпап сүйлөш үчүн көпчүлүк айтып коет, карапайым эл түшүнбөй атат деп. Эл сиз экөөбүзгө караганда, Жээнбековге караганда мыктыраак түшүнүп турат. Эрк жетпей атат. Эрк. Аксап атпайбызбы? Өкмөттүн чабал экенин, президенттин сабатсыз, алсыз экенин, тажрыйбасыз экенин эл түшүнүп турат. Эл менден да керемет сезип турат, түшүнүп. Бирок алкым аксатып коюп атат, алкым. Баягы эле сөзгө келели кайра. Алкым. Баягы жорго аксап калса, ыйлайт экен да. Көргөнсүзбү ушундайды? Жорго күлүк марага жетпей калып ыйлаган күлүктөрдү көргөнсүзбү? Көргөн эмесмин, бирок уккам. Кадимгидей ыйлайт. Кадимгидей ыйлайт. Ыйлайт, кадимгидей жылкы баласы ыйлайт. Биз кыргыз ыйлабай атпайбызбы? Биз ыйлабай атпайбызбы? Кошуналар кетип бартат. Чапкылаган бойдон кетип бартат уруп. Биз ыйлабай атпайбызбы артта калдык деп? Биз ыйлабай атпайбызбы карызга батып атабыз деп? Биз ыйлабай атпайбызбы дүйнөгө маскара болдук деп? Биз ыйлабай атпайбызбы кошуналар парламенттин төрагасынан, өкмөттүн башчысынан, президенттин үстүнөн күлүп атат деп биз намыстанып ыйлабай атпайбызбы? Кандай дейсиз? Калп сүйлөп атат. Ар бир сөзүндө калп сүйлөп атат. Ошону көтөрүп аткан эл го. Иттей сөгүп атат кыргыз. Бүгүн бийликти. Келгиле революция кылалы деп кыйкырып атат. Бир күн бар революция кыла турган деп айттым мен өткөндө. Бул шайлоо күн. Шайлоо күнү өкмөт ошол бийлик тарабынан бараткандардын баарын казанын оодарып койсоң, бүттү. Революция болду деп эсепте. Тып-тынч, мыйзам ченемдүү бүтүн дүйнөгө көрсөтөсүң, өтө маданияттуу, сабаттуу калк катарында бийликти керемет алмаштырып койдуң. Ага таш көтөрүп, таяк көтөрүп, көчөгө чыгуунун, кыйкыруунун, жол тосуунун кажети жок. Шайлоо күнү унчукпай бар дагы. Билесиң уурлар экенин. А бирок сен ошол уурларга кошо сен да уур болуп атпайсыңбы, ошонун акчасынан жеп атпайсыңбы? Кандай дейсиз? Чыгуунун жолу деп сурайсыңар менден. Чыгуунун жолу ушул. Кыйкырба, бакырба, жол тоспо, талкалаба. Шайлоо күнү бар дагы.
баягы Рахман Разыков айткандай, эми кайсы бет менен келесиңер дегендей, кандай чүмбөттү тагып алып, бет капты тагып алып барса дагы оодарып кой казагына. Бүттү. Бирок ошо шайлоонун жыйынтыгы кандай болот? Ошого да ишенич чоң болот. Муну силер жардам берип атасыңар элге. Шайлоон мен барсам деле шайлоонун жыйынтыгы башкача. Жок, сен барбай койгондун кесепетинен ошондой болот. Эгерде сен барып, мыйзам бар, өзүңдүн добушуңду берип, өзүң ошол жерге эки байкоочуну коюп, баягы Корейдин кара жашыгы чыгарып берген кагазды көтөрүп алып чуркап кетип сабатсыз болбой, токто, кол санайбыз. Мен муну Корейдин кара жашыгына ишенбейм. Муну тök. Мен кагазды көрөйүн колум менен өзүм санайын. Деп санап, моунча экен көрдүңөрбү? 3 кишиге көрсөттүм. Көрдүк. Кол кой. Мөөр бас. Ким өзгөртө алат? Эч ким өзгөртө албайт. Эч ким өзгөртө албайт. Мына ошондой талаптарды коёюн деген жигиттер менен кыздар болсо, акырын четке чыгарып туруп, чөнтөгүнө тыйын салып, бара берчи. Эмне кыласың? Бара берчи, биздин эле ушул жер өзгөрүп кетсе эле бирдеме болмок эле. Кой андан көрө, мен муну алда бара бер. Десе, алкымдан аксап алып кетип калып атпайбы? Мына оорунун эң башталгыч жери кайда жатат? Коррупцияга каршы күрөшөм дейт. Коррупцияга каршы күрөшө албайсың, себеп сен өзүң коррупция жолу менен келгенсиң. Элдин добушун сатып алуу бул коррупция. Мыйзамда көрсөтүлгөн акчадан тыш акча сарптоо бул кылмышкерлик. Бүгүнкү президенттиңдин президенттик макамда олтурушунун өзү чоң суроо жаратат. Себеп мен эмес, анын аппарат, анын штабынын жетекчиси болгон Фарид деген бир жигит Ниязов өзү кыйкырды. Фондтон сырткары эбегейсиз көп акчалар кетти Жээнбековден деп. Эсиңиздеби? Эмне болуш керек? Легитимдүүлүк жөнүндө маселе болуш керек. А эгер сиз бир эле момундай бир бирөөгө таандык болгон кесени уурдап алсаңыз, сизди ууру деп атпайбы? Ууру деп атат. А сенин келечегиңди уурдап кеткен кишини сен ууру дей албайсыңбы? Ууру эки түрдүү болот экен. Бирөө сенин буюмуңду уурдайт, бирөө сенин келечегиңди уурдайт. Чындасызбы? Сенин балдарыңдын, сенин неберелериңдин тагдырын, келечегин уурдайт. А ошол ууруларды эл көтөрөт, башына көтөрүп алып. Бир кесеңди уурдап кеткен ууруну. Өлүңдү көрөйүн, мына ол ууру экен. Атаңды озурайын, мына ууру экен деп көкүрөгүнөн түртөт. Болгону кесеңди уурдаптыр. А сен келечегиңди, өлкөңдү, тагдырыңды уурдап кеткен кишини неге көкөлөтөсүң колуңа көтөрүп алып? Же буга да чоң көп акыл керек түшүнүш үчүн. Мына ошол келген депутаттар, келген министрлер болсо да, сен добушуңду 1000 сомго саттыңбы? Ошол депутатка. Ал депутат келип, сенин келечегиңди $1000 сатат. А ошол $1000 ким сатып алат дейт? Министр сатып алат. Эмне үчүн? Добуш алат. А ошол келген министр сенин келечегиңди $10.000 сатат. А ошону министр кылган президент өлкөнүн тагдырын, өлкөнүн келечегин миллиондогон долларларга сатат. Демек, булактын башы сен экен го. Коррупция сенден башталып атпыр го. Коррупция менден башталып атат. Мен добуш берип ит болуп атам. Мен алкымымды тыя албай атам деп ар бир кыргызстандык өзүнүн мындай караш керек, дагы жоопкерчилигин сезиш керек. Бир киши оңдой албайт. Бир киши өзгөртүп жибере албайт. Эгерде бүтүндөй эл ошого туура мамиле жасабаса. Мына Харун ар-Рашид деген аябагандай белгилүү падыша болгон, халиф. Ошо киши айтат да, мен бир булакмын дейт падыша. Эгерде жер-жердеги райондун, областтын акимдери, жетекчилери, министрлер булар өзөн суудан агып келген суулар дейт.
Егер мен таза болсам, алар кир болуп мени өзгөртө албайт дейт. А егер мен булак катары таза эмес болсом дейт, өзөн суулардын пайдалыгынан, тазалыгынан пайда жок дейт. Не деген философия? Не деген салыштырмалуу? Мындан жөнөкөй, мындан жалпак, түшүнүктүү тил менен кантип түшүндүрүү керек? Мага көпчүлүк сиздин кесиптештериңиз айтат да, сиз мындайраак жалпак тил менен түшүндүрсөңүз деп. Мындан жалпак кайсы тил бар? Силер кайсы саясатчыны көрдүңөрбү? Мадумаровдон артык ашык кыргыз тилинде жеткиликтүү кылып сүйлөп түшүндүрүп бергенди. Көрсөткүлө анда, могого окшоп сүйлөгүлө деп бирөөнү көрсөткүлөчү. Кимге окшоп сүйлөшүм керек? Спикериңерге окшошум керекпи? Президентиңерге окшошум керекпи? Премьериңерге окшошум керекпи? Депутаттарыңарга окшошум керекпи? Кимиңерге окшошум керек акыры? Өкүнүчтүү. Жогоруда шайлоо, коррупция менен күрөш деп калк шайлоо келатат. Эми бул боло турган нерсе да. Биринчи чоң лозунг биз коррупция менен күрөшөбүз деп келишет да. Бул кулактын кужурун алып бүткөн бул сөздү мен бала кезден бери угуп келдим. Бирок иш жүзүндө эчтеке жок. Деги эле бул коррупция менен күрөшүү мүмкүнбү? Ушул эле суроого улай сизге. Мадумаров эгерде өлкө башчылыгына келсе, ушулардын баарын оздуктай алабы? Жана биринчи эмнеден баштайт? Мына сиз азыр өзүңүз мага эскерттиңиз. 2007-жылдагы бир интервьюңузду көрдүм дедиң, түк өзгөрбөптүр сиз. 2007-жылдан бери көз карашыңыз дагы өзгөрбөптүр деп атасыз. Эми 2007-жылдан бери 13 жыл өтүптүр. Ошол кезде мен 42 жаштагы жигит болсо, бүгүн 55-теги жигит. 42 жаштан бери өзгөрбөгөн Мадумаров эми өзгөрүшү мүмкүнбү? Өзгөрбөйт. Адам туулганда ушундай болуп туулат. Коррупцияга каршы күрөш дегендин аны күрөшүп кыйкырып отуруунун кереги жок. Өзүң жебе, бүттү. Өзүң бирөөнүн арам бир кесе чайын ичпе. Өзүң бирөөдөн бир сокур тыйын алба. Бүттү. Коррупция деген ошол замат мууну өлөт. Коррупция деген бул тирүү жан эмес да, качып жүргөн жаныбар эмес да, аны кармап алып жок кылгандай. Коррупция сенин алкымың да жанагы айткан. Өзүң жебе, өзүң ичпе, өзүң уурдаба, бөтөнгө уурдатпа. Эч кандай күрөшүүнүн кажети жок. Өзүнөн өзү тып токтойт. Мына Малайзиянын президенти Мухиндир Махамад 92 жашында кайра алып келишти. Эл мажбур болуп, эл кайрадан муктаж болуп, 92 жаштагы кишини кайра алып келди. Быйыл 95-те. 7 күндө, бир жумада өлкөдөн уурдалып кеткен 52 миллиард долларды казынага төктүрүп койду. Кыйкырган жок, бакырган жок. Айтты: сен уурусуң. Өзүнүн досун баш кылып туруп, премьер-министрди. Өзүнүн кесиптеши партиялашы. Ордуна коюп кой деди. Ошо кишинин үйүнөн канча КАМАЗ накталай акча ташыды? Ондогон КАМАЗ накталай акча ташыды. Казынага алып келип төктү. 52 миллиард долларды казынага төктүрүп койду. Эч кандай кыйкырыгы жок. Демек, эгерде башчы, жетекчи, мамлекеттин башында турган киши бир коюп туруп столго, ушундай болот десе болот. Ага, мыйзам жетишпейт, анан жанагы прокуратура жакшы иштебей атат, милиция жакшы иштебей атат. Бул шылтоо, сен алсызсың, сен арсызсың. Жакшылап карагыла, күрөштү күчөткүлө. Жок, өзүң күчөн, өзүң тазала. Сенин жаныңда жүргөндөргө өтө доомат коюп атабы, бул ууру деп. Текшер. Эгерде сен ошолорго чатыр болуп, аларга тил тийгизбей, өзүң коргоп аткан болсоң, сен коррупционер биринчи өзүңсүң.
Анан кантип күрөшөсүң? Акаев айтпады беле, коррупция 7-чи кабатка чыгып кетти деп. А 7-чи кабатта 4 эле киши отурат. Логика барбы? Коррупция 7-чи кабатка чейин чыкты дейт. А ким отурду 7-чи кабатта? Өзү администрация башчысы, премьер-министр, биринчи вице-премьер. 4 киши отурат. Кимиси айтчы анда? Кандай дейсиз? Жөнөкөй экен. Ага, мына жердеги ыйманы таза, мекен сүйүү сезими күчтүү, жетекчилик касиети менен туулган, өзүн өзү ошого даярдаган, өлкөнү ушунчалык даражада сүйгөн, монол дүйнөнүн рахатына караганда, аркы дүйнөнүн рахатын эңсеген, бул дүйнөдө эч кимден коркпогон, акыретте жараткандын алдына баруудан корккон инсан келсе, коррупция бир түндө жок болот. Мына Андропов Юрий Владимирович. Караңызчы, кээде эмне кылып койдуң деген суроолорго жооп да ушул жерде турат да. 15 жыл эң күчтүү кызмат КГБ. 15 жыл ошонун төрагасы болгон. Брежневдин доорунда эч нерсе кыла алган эмес. Себеби биринчи кишиден бардык нерсе көз каранды. Кандай дейсиз? Биринчи кишиден. Мына өзү биринчи болду. Бир түндүн ичинде өлкөнү өзгөртө койду. Силер аны көрбөй калдыңар. Мен ошол кезде студент элем. Бул 82-чи жыл 10 ноябрь. Силер көрбөй калдыңар аны. Бир түндүн ичинде өлкө өзгөрдү. Ушундай өзгөрдү. А биз жер шаарынын 6-дан 1-ин ээлеген улуу өлкө элек. 100 миллион калк. Бир түндө. 6 миллион кыргызды ийге салыш, тартип орнотуш, өлкөнү тазалаш, коррупционерлерди тыйыш 1 сааттык жумуш. Ач кыйкырыктын кереги жок. Ага моомундай болгон программаларды жазыштын кажети жок. Ага мээни иштетиш керек. Каалоо болуш керек. Эгерде сиз мыкты мугалим болсоңуз, бул мамлекеттик эле деңгээлде эмес, кичинекей эле мектептин деңгээлин алалы, мектеп. Мыкты мугалимсиз, аябай алдыңкы ой жүгүрткөн, таза, же физикадан, же адабияттан, же тарыхтан берген мугалимсиз. Директориңиз киши эмес бир айван болсо, сиз мектепти өзгөртө албайсыз. Анан кыйкыра берет экен бер жакта окуучулар. Сиз эмне кылып койдуңуз деп мугалимге. Мугалим эмне кылсын? Директориң чатак. Директор. Ушундай. Жогоруда бүтүн Кыргызстандын келебиз дегендер да болуп атат. Аларды тартып кеткенге да аракеттер болуп атат деп атасыз. Бүтүн Кыргызстанда кимдер бар, биз тааныйбызбы? Бүтүн Кыргызстан дегенде эле менин көз алдыма Адахан Мадумаров тартылат. Кимдер бар? Көп инсандар бар, алардын өтүнүштөрү боюнча баягы белгилүү күндөргө келгенге чейин бизде ошол эле жооптуу кызматтарда иштеп жүргөн жигиттер, кыздар бар. Аябай ыйлашат. Абдан жаман кейипти кийип калдык деп ыйлашат. Белгилүү бир деңгээлге, белгилүү күндөргө чейин унчукпай туруңузчу деп турат. Мага баары бир. Айтып жибер десеңер айтып жибер, бирок мен аларды аяйм. Ошондуктан ишенип коюңуз, Кыргызстанда белдүү болгон, таанымал болгон, тажрыйбалуу болгон таза азамат жигиттерибиз, кыздарыбыз бар. Аксакалдар да бар. Ушундай. Азыр ошо шайлоо жакындаган сайын саясатчылар бири-бири менен бирге коюп, партиялар бири-бирине бирге коюп атышат да. Өткөндө Ата Мекен партиясынын алдында бир топ саясатчылар, партиялар бирикти. Анан менде мындай кызык суроо жаралды да, Фейсбукка деле жазгам. Социалисттер менен либералдар бирге береби, ушундай бир болобу деген суроо жаралып, анан деги эле бизде партиялар көп эмеспи? Анан партиянын баягы өзүнүн идеологиясы болот да. Ошолор барбы, сакталабы деген бир суроо жаралып, эч кимден жооп ала алган жокмун. Ала албайсыз да. Себеби логикасы жок да аларда. Өзү негизи кыргызга партия жарашпайт.
Мен ушул мыйзам кабыл алынып аткандан бери айтам, негизи Кыргызга партия жарашпайт. Биз партиялык түшүнүккө коом даяр эмеспиз. Коом эле эмес, партия түзүп аткан билармандар өздөрү да даяр эмес. Сөз өзүңүз айтып атасыз. Социалисттер менен либералдар кайнаса аны кошулбаган эки башка топ. Бирок Кыргызга боло берет эптеп, септеп. Эптеп, септеп. Жакшы сөз, өтүп алсак. Партия менен чатагы да жок алар. Кээ бир партиянын мүчөлөрү бар, өздөрүнүн партиясынын программасын өздөрү окубаган. Мен өткөндө бир орус кесиптешиң ушул суроону берди эле, мен айттым да, бир нерсени кошуп. Мына биз экөөбүз кофе ичип атабыз. Мына ошо кофенин үстүнө жакшы ичимдик. Таза болгон апапакай бир кесек кымызды кошуп берип ичсек болобу? Не болот? Же кофе эмес, же кымыз эмес. Иче да албайсың. Экөө тең жаман деген сөз эмес бул. Экөөнүн тең бөлөк-бөлөк керектүү мезгилде ичсең соң. Ошол партиялар баары ушундай болуп атат да. Кофенин үстүнө кымызды куюп, анан кымыздын үстүнө айранды куюп, анан кийин өрүктүн ширесин үстүнө куюп берип, ичип өтүп, ысытмасы көтөрүлүп жатып калып атат. Муну элге моундай түшүндүрүшөт. Өлкөнүн кызыкчылыгы үчүн биз бириктик. Өлкөнүн кызыкчылыгы сени бир да күн кызыктырбайт. Сен эптеп, септеп өтүп алсак деген кызыкчылык менен бириктиң. Эртең барбай атып мушташасың. Анан баягы эл айтат, атаңдын көрү. Биз ушуларга ишендик эле. Сен бүгүндөн баштап ишенбе. Сеп, эптеп, септеп болуп атат. Жанагы 3 партия СДПКдан чыкканда баары башка чапанды минип алып, жана кийип алып, жана Гоголь айткандай баардыгы эле бир шинелден чыккан. Бир эле шинель кийген, СДПК деген шинелди кийип, СДПКны жаман көрсөтүшүп алып эми балдарны баягы кандай десем, айылда өскөнсүзбү? Ооба. Тооктун ачкан балапандарын, жөжөлөрүн билесизби? Кээ бир тооктор бар да, 15 жумуртка бастырсаң, 3-өөнү гана ачып калат. Заманбап тооктор да, жана көп балалуу болгусу келбеген демократтар. Ошолорго бир күн өткөндөн кийин базардан балапандарды алып келип, түндө кошуп коебуз. Канаттын ичине киргизип берсек, билбей калат. Анан ээрчитип жүрүп чоңойто берет. Муну болуп партиялар ошондой. СДПКдан чыкты дагы инкубаторда. Анан бирөөнү биримдиктин канатына, бирөөнү Мекеним Кыргызстандын канатына 3 тоок жатат да. Анан жарым бөлүгүнү Кыргызстанга киргизип берет. Анан баягы өзү ачкан балапандар менен кошо аралашып кете берет. Түшүндүңүзбү? Анан жанагы эл түшүнбөй калат дагы, муну бул тоок ачкан турбайбы? Жок, алар инкубатордан келген. Азыр алар программа түзүп атыптыр. Биримдикке 35 орун беребиз. Мекеним Кыргызстанга 30 орун беребиз. Кыргызстанга 30 орун беребиз. Ошол менен баарын бириктирсек 95 болот. Конституциялык көпчүлүк болот. Анан кийин Жээнбековду коргоп, Жээнбековду сактап, ошонун канатында унчукпай, өзү ачып чыккан балдарындай болуп отура беребиз деген. Жок, андай болбойт. Эгерде биздин кыргыз коому бул инкубациядан келген балапан экенин, бул өзү ачып чыккан балапан экенин аңдып тааный албаса, анда өз шорубуз өзүбүздүн колубузда. Менимче өзүнөн өзү келип калган бир мисал аябай кенен түшүндүрүп берет да. Аягында күрүк болбой калат деппи инкубатордон чыккан тооктор. Эми тилекке каршы жанагындайлар да. Алар кандай күрүк тооктор деген, жанагы кечээ муну атам деп, анан ал болбой калганда жок, мен атамдан баш тарттым, мен башка ата таап алдым деп башка атаны таап кеткендер мына ушундай болот.
ошолордун арасына беркилерди кошуп берет. Түшүндүңүзбү? Конституция темасы дайыма көтөрүлүп келет. Өзгөчө шайлоо жакындаганда өзгөртүш керек, депутаттардын санын кыскартыш керек, мынтиш керек, тинтиш керек деп. Бул конституция болбойт деп башында эле айткан элеңиз. Ал ошол оюңузда элесизби азыр? Мен эч оюмду өзгөртпөйм. Бул боюнча, конституция боюнча оюмду өзгөртпөйм. Эсиңизде болсо 2010-жылы эки шаарда түтүн токтобой, от өчпөй, будуң чаң болуп атканда ош Жалал Абадта шайтан кууп келаткандай кылып референдум өткөрдү апчем. Кыргызстандын апчеси. Ушул киши каргышка калды да. Мен ошондо айттым эле. Күйгөн үйдүн түтүнү токтобой атып, ыйлаган эненин көз жашы, ыйлаган баланын көз жашы токтобой атып, референдум өткөргөн бул референдум арам. Кыргыз конституциясында бар. Эгерде Кыргызстандын кайсы бир аймагында өзгөчө кырдаал киргизилип турган болсо референдум өткөрүлбөйт деп кашкайып жазылып турат. Токтоңгула, утурумдукчулар, токтогула. Ушулар барып өзүңөрдүн башыңарга таяк болуп тиер бекен деп айттым эле. Эсиңиздеби? 10-жылы айткам. Таяк болуп тийди. Дээрлик утурумдукчулардын көпчүлүгү түрмөдө отуруп чыкты. Бул туңгуюкка алып барат деп айттым. Азыркы конституция кыргыз мамлекетин мамлекет катары жок кылуучу конституция. Ушуну сактап калуу, ушуну коргоп калуу. Сиз айтып аткан, мен суктанып аткан элибиздин өзүнүн колунда. Эгер элге мамлекет керек болсо, өз сөзүн айтыш керек. Жок, бизге 1000 сом керек десе, анда баягы алкымдын сөзүн айтып, алкымына моюн сунуп, баш ийип отура бериш керек. Кайсы баш мыйзамды сунуштамакчысыз? Кандай өзгөртүү жасадыңыз? Бизде 93-жылкы конституциябыз бар, 5-майда кабыл алынган. Аны бир аз өзгөртүү түзөтүүлөр менен, себеп заман өзгөрдү, талаптар өзгөрдү, чакырыктар башка, коркунучтар башка. Биздин программабызда бар, канча жылдан бери айтып келатам, Кыргызстанга бир президент жетиштүү болот, өкмөттүн кереги жок. Президенттик башкаруу. Президент өкмөттүн башында туруу керек. Өзүңүз айткандай, 5 президент алмашса, 31 өкмөт алмашпай, сен келдиңби? Сени менен кете тургандай болуп. Керт башың менен жооп бер. Мына $400 миллион дареги жок азыр, телеком боюнча. Эми Абылгазиевди жиберип койду, кетирип койду. Кутулду деп ойлоп атабы? Жок. Жок, кутулбайт. Мунун түбү барып бийликтин башындагыларга тиет. Булар эмне үчүн эч сырттан башка бирөөнү алып келбей, өздөрүнүн ичинин арасынан коюп атат. Баягы казан жабылуу бойдон калсын деген. Бирок өзгөрөт. Биз кыргыз эли ушундайбыз, көпкө чейин чыдайбыз да. Биз чыдаганчалык чыдаш кыйын. А бирок чыдам бүткөндө анда будуң чаң куюн. Анда чатак. Ошол куюнга жеткирбей башка жолун табыш керек. Айтып атпайсызбы, булардын баягы короосунда бир 20-30 киши бар да. Ошонун ичинен мыктысы деп тапканы ошол. Салижан Жигитов деген агай бар эле. Угуп калдыңарбы, жок? Угуп калдык, китептерден окуп калдык. Ошол киши бир гениалдуу сөздөрдү айтат эле. Ушул кишинин айтканы бар да. Адахан дейт, муну мыкты, муну азамат, муну керемет деп эле кыйкыра бересиңер. Эмнеси менен керемет деген. Эмнеси мыкты деген. А ушулардын алдында өзгөчөлөрүн утпайбы десең, ушинтип айткан. 5 ташбаканы жарыштырсаң, 5-өөнүн ичинен бирөө биринчи келет. Эми ошону күлүк деп кыйкырышың керекпи депчи. Мына. Не деген сөз? Акыр 5 ташбакадан бирөө биринчи келет да. 2 күндөн кийин, 3 күндөн кийинби. Анан ошону кыргыз көтөрүшүбүз керек экен да, мына нукура күлүк ушул, мына нукура күлүк деп көтөрө берет экенбиз да. Кереметпи? Мыкты аныктама. 5 ташбаканы кой берсең, бирөө биринчи келет. Ошон үчүн булар өздөрүнүн тегерегинде бир
20 чакты кишиси бар. Аны областка, областтан министрликке, министрликтен ал жака эмес. Анан акыр арасынан бирөөсү бир аз күлүгүрөөк болот да Ташбака сыяктуу. Ошол сыяктуу ал деген сөз мына сыртта Илбирс бар экени, сыртта бүркүт бар экени, сыртта шумкарлар бар экени, сыртта көкжал карышкырлар бар экени, жолборстор бар экени эске алынбайт да. Ошол ташбакалардын ичинен биринчи келгенин көтөрө берет. Дагы ушу салыштыруулар кандай болор билбейм мен. Ушу жалпак эл талап кылып атат да, жалпак тил менен түшүндүрүңүз. Мен ушундай тил менен түшүндүргөнгө аракет кылып атам. Менимче жеткиликтүү эле болду окшойт. Мындай суроо ошо 93-жылкы конституцияны мен жакында эле ачып окуп көрдүм. Ошол редакциясын окудумбу билбейм, бирок жогорку кеңеш деген бөлүмүндө 2 палата болгон, мыйзам чыгаруу жана эл өкүлдөр палатасы. Силердин программаңарда ошол бойдон калабы? Бул партиялык система жоюлабы? Муну айтып аткан себеби көпчүлүк ушу партиялардан тажап бир мандаттуу шайлоо өткөрүш керек деген баягы коомдун мындайча айтканда заказы чыгып атат да. Самат, бул 93-жылкы конституцияда эмес, ал редакцияны окуп аптырсыз. Анда мен башкасын окуптум. 93-жылкы конституция боюнча жогорку кеңеш бир эле жогорку кеңеш. Кийин референдум өткөрүп Бакаев ошол 2 палатага бөлгөн. Эл өкүлдөр жыйыны, анан мыйзам чыгаруу жыйыны деп. 96-жылы. 95-жылы шайлоо өттү. Анан бизди ыйгарым укуктарын бөлүшө албай калды деген шылтоо менен анан референдум өткөргөн. Өзү негизи биз баарына макулдашып, Ысык көлдө бир жума жатып баардык нерселер келишилген. Бирок бизди куттуктап келип туруп 6 октябрда болсо керек, түнү менен Конституциялык палатага кат жазган Акаев. Ушундай куулук менен. 93-жылкы конституция боюнча жогорку кеңештин орду өтө жогору болгон. Анан экинчиден партиялык дегенге биз башынан каршыбыз. Эл өз өкүлүн өзү тандаш керек, өзү шайлаш керек. Партия эмес. Мисалы, мына Самат мырза, биз сени депутат катарында көргүбүз келет деп аксакалдар бата берип, көтөрүш керек, бир райондонбу, шаарданбы көтөрүп, депутат кылып алыш керек. Биз мисалы 3 жолу ошондой болуп шайланып келгенбиз. Бир эле шайлоо тилкесинен округуна. Ошол келген депутаттар көз карандысыз эле. Бул бир. Экинчиден келген депутаттар өтө сабаттуу эле. Себеби эл элегинен өтүш өтө кыйын. Өтө кыйын. Сүйлөгөн сөзүңдү карайт, баскан турганыңды карайт, жеген ичкениңди карайт, кийген кийимиңди карайт, баарын карайт. Эл элегинен өтөт. Ошолор келип элдин жүзү болот эле. Ошондо бир сөз кеткен. Кайсы депутат сүйлөп атканын көрүп, ошол депутатты шайлаган райондун эли кандай экенин билсе болот дейт эле. Керемет, мыкты, түпкүлүктүү. Баягы тамак ашка жакыныраак болгон райондор баягы керек жарак коомунун төрагаларын, анча-мынча тыйындууларды, мунай базанын директорлорун шайлашат эле. Ошол кезде караңыз, Сатыбалды Жээнбеков, кесиптешибиз. Дооронбек Садырбаев, Адахан Мадумаров, Дооронбек Садырбаев, Өмүрбек Текебаев, Алевтина Проненко, Кубат Байболов, Абыт Ибраимов. Чындыгы элита болгон эле. Бир тыйын, бир чымчык сойбой не деген дөөлөрдү жыгып, бизге каршы бийлик өтө күчтүү кишилерди койгон, министрлерди койгон, генералдарды койгон, баягы биргелешкен ишканалардын президенттерин койгон. Кыргыз Америка ишканаларынын президенттерин. Эгерде бүгүн Кыргыз Америка биргелешкен ишканалардын президенттерин койгон болсо, үйүндө жатып, ваннада суунун ичинде жатып депутат болот. Алар айылма айыл чуркап жүрүп өтпөй калган. Себеп эл элеген. Мыктылардын мыктысын гана шайлаган. Мына Турдакун Субалишти биринчи эле турдан көтөрүп келип отургузуп коюшкан. Абсамат Масалиевичти. Караңыз. Чыңгыз Айтматовду.
Чыңгыз Айтматов барып деле көп деле жыйындар өткөргөн. Айтматов деген деле бүтүн түшүнүктүү болгон. Ал кезде мага чай бересиңби, мага тиги бирдеме бересиңби, бирдеме дебейсиңби, топ чаптырасыңбы, улак чаптырасыңбы деген түшүнүк болгон эмес. Касиеттүү элимдин пейили ток болгон. Мыктынын, мыктыларын тандай билген. Биздин программабыз ошол конституцияга кайрылып келүү. Ал 93 май. Санын азайтышыбыз керек. Бизге 60 депутат жетиштүү. Мына Швейцарияны караңыз. Халкы бизден 1,5 эсе көп. Депутаттардын саны 48. А казнасы билесизби бизден канча жолу көп? 200 эсе көп. Казнасы. А биз ушунчалык байбызбы 120 депутат кармагандай? Кандай дейсиз? Биз ушунчалык байбызбы? Президент, анын аппараты, өкмөт, анын аппараты, губернатор, жок садаган, жок. Сени эл ишенип көтөрдүбү журт башына? Керт башың менен жооп бер. Керт башың менен жооп бер. Караңызчы, конституция деп же конституциядан коркпойт экенбиз. Мусулманбыз деп же Курандан коркпойт экенбиз. Кыргызбыз деп же кыргыз каада салтынан коркпойт экенбиз. Айланайын, сен кимден коркосуң өзү? Эмнеден коркот экен билесизби? Көзгө көрүнбөгөн бир вирустан коркот экен. Баары чүмкөнүп, чүмбөттөнүп, жамынып, учурассаң да чыканагын тийгизип, сенин касиетиңди жок кылып коюш. 2 күн экен го. Мына Россияда бир банктын, өтө белгилүү банктын төрагасы бар. Ошол айтып атпайбы? Элди сабаттуу кылбаш керек дейт. Бул Санкт-Петербург форумунда сүйлөп атат. Элди сабаттуу кылбаш керек дейт. Эл сабаттуу болгон сайын эркиндикке чыгып кетет дейт. А эркиндикке чыгып кеткен элди башкара албай калабыз деп сүйлөп атат. Мына коом. Чыныгы эркиндик бул сабаттуулук. Бизди ошол жок нерседен коркутуп, бүтүндөй каада салтыбызды жоготуп, жыйынтыгында эмне деген эл аралык уюмдар, байкоочулар мындай деген келди. Кыргыз эли аябагандай бир манипуляцияга ыңгайлуу эл экен деп жыйынтык чыгарып атат. Манипуляция деген бул куурчак кылып ойнотуу деген. Өзү ишенбеген, өзү билбеген нерсеге дагы чу десең кете берчү эл экен деген жыйынтыкка келишип атат. Буларды тирүүлөө робот кылганга эң ыңгайлуу калк деп жыйынтык чыгарып атат. Уят го. Айтматов маңкурт заманын жазып кеткенде атаңдын көрү ушул заман келатат деп белги бергенин түшүнгөн эмес экенбиз да. Сенин атаң Дөнөнбай деп бизди ошол робот калып баратат. А коркуп бар чүмбөттөнүп жамынып алып, сөөк койгону бата кылганы да бара албай титиреп отурушат. Аман эле бололу. Ошол вирус боюнча сиздин билдирүүңүз дагы өзүңүз деле окуп көрсөңүз керек. Ушул вирустун Кыргызстанга жайылып кетишине Мадумаровдун салымы чоң деп дегенгече бир сөздү окудум да. Сиз менин түшүнүгүмчө сиз вирус таптакыр жок эмес, бар, бирок азыр дүрбөтүп аткандай коркунучтуу эмес деген ойдо айткансыз да, туурабы? Ооба. Эми мен айткан сөзүмө жооп берем, бирок ал кээ бир кемчонтойлордун түшүнгөнүнө жараша эмес да. Айтып атпаймынбы? Кече аябай катуу шамал жүрдү. Мадумаровдун күнөөсү бар да. Аябай шамал жүрдү. Эртең дүйшөмбү күнүнөн баштап 35 даражага чейин күн ысып кетет экен. Күнөөлүү бар да Мадумаров. Мага көп акылдын кереги жок да. Билесизби? Шамал жүрүп баштаса жаан жаайт деген белги. Каргалар учуп келсе, кар жааштын белгиси. Чабайлекейлер учуп келсе, жаздын келген белгиси. Мадумаровду каралап баштаса, шайлоонун келишинин белгиси. Мадумаровго жала жаап, Мадумаровдун атын атап кыйкырып башташса, акыны болобу, жазуучусу болобу, академиги болобу, демек
көп ойлоп атпайбы шайлоо болобу болбойбу деп. Силер жөн эле мындай бир КТР, ЛТР дегендерди карагыла да. Мадумаровду каралап баштадыбы, демек шайлоо болот деп түшүнүш керек. Ага көп акылдын кереги жок. Тилекке каршы убактыбыз чектелип калды. Сиз менен дагы сүйлөшүп отура берсек. Отура берчи деп экенбиз. Акыркы суроолорду берип коеюн, жана бир берилбей калды суроо. Партиялар биригип атат деп, шайлоо келатканда бүтүн Кыргызстанга биригели сүйлөшүүлөр жүрүп атса керек, кошулалы дегендер болуп атса керек. Кудайдын куттуу күнү кур эмес. Бирок мен нечен жылдардан бери айтып атпаймынбы? Биз шайлоо башталганда гана иштеген партия эмеспиз. Биз 365 күн иштейбиз. 2015-жылы шайлоо бүткөн күнү мен айттым, бул шайлоо бүттү, бул күрөш бүттү, жаңы күрөштү баштадык деп. Биз баягы убактылуу пайда болуп калган гүлдөр сыяктуу эмес да, баягы сирен бир 5 күн гүлдөп туруп, же кызгалдагы 2 күн гүлдөп туруп жок болуп кетет го, жок. Биз туруктуу иштеген партиябыз. Сүйлөшүүлөр көп. Ошол эле жана сиз айткан бириккен партиялар келип аябай сунуштарды берди, биз четке кактык, себеп эптеп, септеп депутат болбой эле койдук биз. Биздин көз карашыбыз башка. Биздин баалуулуктарыбыз башка деп жооп бердим. Кайра сизге да жооп берип атам. Биз жанагы сиз айтып аткан элдик парламентке кайтууну каалайбыз. Партиялык эмес. Биз өсөр элге бир башчы деген, бир президенттик башкаруудагы күчтүү парламенттик көзөмөлгө алуу, ал парламентти эл шайлап, түздөн түз элдин өкүлү боло турган жогорку кеңештин тарапкерибиз. Биз либерал эмеспиз. Либерал деген бул башаламандык деген. Сеники да туура, сеники да туура, сеники да туура, андай болбойт. Биз консервативдүү партиябыз дегенин себеби биз ата бабалардын каада салты, ата бабалардын нарк насили, ата бабалардын баягындай баалуулуктары менен, кыргыз касиети менен бүгүнкү заманга шайкеш келген жолдор менен жашай турган, ошол жол менен өнүктүрө турган партиябыз. Сүйлөшүүлөр болот, мен айтканмын, ким ушул баалуулуктарды өзүнө туура деп тапса, эшигибиз ачык. Бирөө ушуну тааныйбыз деп кирип келсе, көкүрөктөн түртпөйбүз. Бирок ушуну таанып биз менен жүрчү деп колунан сүйрөбөйбүз. Ушул принцип менен жашайбыз. Тилекке каршы Кыргыз тентип кетти, аалам кезип кетти. Эң эле көп Россияда. Ушу менин байкашымча саясатчылардын ичинен ушу сыртка чыгып мекендештер менен жолугушууларды өткөргөн сиз эле болушуңуз керек. Суроо мындай. Биякта дагы эл менен жолугушуп сүйлөшүүлөрдү уюштуруп жүрөсүз, тияка барып дагы баарлашуулар болуп атат. Ал жактагы эл менен бияктагылардын аң сезиминин айырмасы барбы? Чоң. Айырмасы чоң, себеби алар мындай болот да. Дарыяда жашаган балык деңизде жашай албайт. Кыргызстан бир дарыя. Аалам бул деңиз. Деңизде көптөгөн жырткыч балыктар болот. Акулага окшогон, барракудага окшогон. Мына ошолордун арасында, ошолор менен теңме-тең болуп, жем талашып, жеп жашап жүрүштүн өзү өтө оор. А дарыяда жырткыч жок. Биздин Кыргызстандагы жашап аткан жигиттер, кыздар, эрке балдар, эрке кыздар. Ата-энесинин канатында, кыйынчылыгы жок, ач калам, ток калам жок, кайда жашайм, кайда барып түнөйм деген маселе жок. Мени бирөө капа кылып кетеби, мени бирөө сабап кетеби деген коркунуч жок. Бирөө мага бирдеме сүйлөсө түшүнбөй каламбы деген коркунуч жок. Бул эрке балдар бияктабыз. А сыртта жашап аткандар, алар өз башын амандыгын коргоп, өзүнүн үй бүлөсүнүн амандыгын коргоп, башкалар менен тең болуп, башкалар менен нан талашып, ошолордун нанын алып жеп, ашып калган нанды Кыргызстанга жиберип, эн атасын, үй бүлөсүн, бала чакасын багып жүргөн кыргыздар алар. Алар колунан бирдеме келе турган, бирдемеге көз жете турган кыргыз жигит кыздары. Аларды 1000 сом менен, аларды бир кесе шорпо менен алдай албайсың. Аларды көлдүк, оштук, чүйлүк, таластык кылып бөлө албайсың. Аларда кыргыз деген сезим күчтүү.
аларда алатоо деген сезим күчтүү. Бул жердеги эрке балдар талтаңбайлар. Мен бул райондомун. Кечеги төбө чачың тик турар. Жумгал менен Кочкордун ортосундагы чатак. Аларда андай чатак жок. Аларда бир кыргыз деген, бир тамыр деген, бир сабактын даныбыз, бир дененин каныбыз деген сезим менен жашап жүргөн мыкты эр азаматтарыбыз ошол Россияда, сыртта убактылуу көзүнүн жашын төгүп, бирок карегинде кыргызын сактап, көкүрөгүндө, жүрөгүндө кыргызын сактап келаткан азаматтар ошол жакта. Экөөнү салыштырып болбойт. Айырмасы асман менен жердей. Мына энелүү бала эрке жетим дейт. Аталуу бала, аталуу жетим, арсар жетим дейт. Алар атасы, энеси Кыргызстанда калып, тагдырдын баласы болуп жүрөт. Доордун, замандын баласы болуп жүрөт. Бул оор маселе. Муну көтөрүп жүрүш өтө оор, ошондуктан кичине болсо дагы өлөк жөлөк болоюн, өбөк болоюн, мындай бир өрмөлөп бараткан болсо деген максат менен мен ар жагы Красноярскиге чейин азыр дагы жакшы бир пландарыбыз бар эле. Раматылык болуп кетти тилекке каршы Элмирбек менен. Ошол аябай каттуу даярдык көрүп аттык эле. Хабаровскиге, Түмөнгө, Владивостокко, Иркутскиге барып кайтабыз деген керемет пландарыбыз бар эле. Мына Тажылуу бале деген, өз негизи Тажылуу деген жакшы жары жок. Тажылуу бийлик, Тажылуу бийлиги менен Тажылуу вирустун экөөнүн айырмасы жок. Экөө тең элге каршы экен да. Ошонун кесепетинен бара албай калдык. Бул ортонун ортосунда Залкарыбыздан дагы айрылып калдык. Жакшылыктан үмүт кылабыз буюрса. Акыркы суроом болсун. Бир кызыктай суроо да. Жакында эле төрагабыз Дастан Жумабековго агам Эрнис Кыязов мындай суроо берди да. Өзүңүз билесиңиз керек. Мен көрбөйм, кыргыз телекөрсөтүүлөрүн көрбөйм. Атамбаевдин артыкчылыгы жана кемчилиги, Жээнбековдун артыкчылыгы жана кемчилиги деген суроо берди. Жооп эл оозуна алынып кетти. Сиз кандай жооп берди элеңиз бул суроого? Мен мындай жооп берем. Кемчилиги болсо кезинде айт, артынан айтып таба алабы. Артыкчылыгы болсо ак үстүндө турганда аңкылдап кыйкырып жагынба. Кемчилиги жок, жалгыз пайгамбарлар болот. Артыкчылыгын эл берет. Себеби экөөнү тең эл шайлаган. Экөөнү тең шайлаган эмесмин мен. Экөөнү тең мындай альтернатива болуп чыккан киши. 11-жылы президенттикке чыгып мен Атамбаевден кийинки 2-орунду алдым. Жээнбековго каршы чыгып 3-орунду алдым. Мен баамды ошо экөөнүн каршы чыкканым менен бергенмин. Булар жарабайт. Туура көрсөңөр, келечекти ойлосоңор, мени тандагыла деп чыккан кишимин. Эми кемчилигин ошо кезде айттым. Артыкчылыктарын Иосиф Сталин айткандай, улуу тарыхтын шамалы баарын учуруп, ар бирин өз ордуна коет. Пендесең канчалык көкөлөтүп, төбөңө көтөрүп жүрбөгүн, тарыхтын улуу шамалы учуруп кетет. Пендесең канчалык тепкилеп жерге киргизбегин, тарыхтын улуу шамалы Алатоонун как чокусуна алып барып отургузуп коет. Ошондуктан эң так, керемет, адилеттүү бааны улуу тарых берет. Чоң рахмат маегиңизге. Ушуну менен жыйынтыктайлы, сиздин ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Буйруса дейли, Кудайыбыз буйруп, алдыңкы мамлекеттерден бололу, анткени ал үчүн баардык мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Бар. Пейил гана жетпей атат. Пейил жетпей атат, ынтымак жетпей атат. Анан жанагы сөзүбүздүн башында айткан аксатып аткан алкымдын кесепети ушундай болуп атат. Ошол нерселерден баарынан тыя алсак,
мен көп жылдарда айтып келем, Кыргыздан кызыл жоголгону көп болду. Келкелим кетип, кеткетиме орун бериптир деп бир ыр жаздым эле. Азыр жараткан буйрган болсо, элибиздин пейилин ток кылып, ниетибизди түздөгөн болсок, кызылды кайра колубузга алар мезгил келатат. Буйрса, эңсеген ой максаттарыбызга жетип, өзгөдөн кем болбой, көкүрөк кергендерге тең болуп жашай турган күндөр алдыда, буйрса. Ийгилик болсун.